Дүйнөдө көптөгөн ар түрдүү өлкөлөр бар. Ар бир өлкөнүн өзүнө тиеше өзгөчө белгилери болот. Алар мамлекеттик символикасында чагылдырылган. Булар: ту, герб жана гимн. Мамлекеттик символика конституциясы же атайын мыйзам менен белгиленет. Ар бир коом өзүнүн өзгөчөлүгүн белгилери менен сыймыктанып, аны аздектеши, коргошу жана сыйлашы керек. Биздин мекенибиз Кыргызстан. Биздин мамлекетибизде өзүнүн символу бар. 1992-жылдын 3-мартында мамлекеттик туу кабыл алынган. Авторлору: окумуштуу Сабыр Иптаров, сүрөтчүлөр Бекбосун Жайчыбеков, Жусуп Матаев, архитекторлор Маматбек Сыдыков, Эдил Айдарбековдор. Туунун кызыл өңү — эркиндиктин белгиси. Туубуздагы түндүк кыргыз элиндеги ынтымакты билдирет. Ал эми түндүктүн кайчылашкан чаңгактары үч кылдуу кыргыз комузун элестетет. Күндүн нуру өз алдынча эгемендүү мамлекетибизге күн тийип, жарык чачканды билдирет.